Ассалому алейкум, Аллахтын үйүн сагынгандар, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын издеринен кадам коюп баскысы келгендер. 18-март умра сапарына жөнөп жатабыз. Бизге кошулуңуздар. Медина шаарында Пайгамбарыбыздын куттуу кабырына зыярат, Ухуд тоосу, курма багы, Куба мечити, эки кыблалуу мечит. Медина шаарынан Мекке шаарына акысыз поезд менен алып кетебиз. Ал эми Мекке шаарында бир маал тамак, Сабыр тоосу, Арафат тоосу, устазыбыз Чубак ажы окуган Уммул Куро университети, Муздалифа, Минна өрөөнү, Жамаарат, Пайгамбарыбызга Куран түшкөн Нур тоосу, араб туугандардан өзгөчө сый тамак жана белектер. Ар бир ажыга 300 граммдык 40 даанадан замзам суусу. Ажы башчыбыз тажрыйбалуу Сыдыков Насиридин ажы менен болмокчу. Ажы аке руханий жан дүйнөңүздөрдү суугарып, ибадат кылууга себепчи болот деп ишендирип кетебиз. Умра сапарынын баасы 1450 доллар. Сиздерден ибадат, бизден кызмат.